Кыргызстандын Орусиядагы элчилиги Москвада кыргызстандык таксисттин кардар тарабынан сабалышы боюнча ишти көзөмөлүн алды. Бул туурасында Тышкы иштер министрлигинен билдиришти. Маалыматка ылайык, таксистке кол салуу окуясы 18-июль күнү болгон. Бирок жабыркаган мекендеш элчиликке кайрылган эмес. Видеоролик социалдык тармактарда тарагандан баштап элчилик тарабынан жабыркаган кыргызстандыктын өздүгүн тастыктоо жана издөө иштери башталган. Учурда аны менен байланыш түзүлүп, консулдук укуктук жардам көрсөтүлүүдө. Жабыркаган мекендештин укугун жана кызыкчылыгын коргоо максатында тиешелүү иш-чаралар көрүлүп жатат деп айтылат маалыматта. Ошондой эле Россиянын Тышкы иштер министрлигинин дарегине элчилик тарабынан расмий нота жөнөтүлгөнү белгиленди. Эскерте кетсек, кечээ социалдык тармактарда кыргызстандык таксист кардардан салондо сыра ичпешин суранганы үчүн уур токмого кабылган видео тараган. Айрым жалпыга маалымдоо каражаттары мекендеш полицияга кайрылса, арызын кабыл албай койгонун жазып жатат.